Salam dostlar, kandaysızlar, den solunuzlar jakşıbı. Men sizler menen ar daim aloe gülü negizine jasalgan naturaldoo produktsiyalar menen bölüşüp kelem. Bugün sizler menen bölüşe turgan bizdeki en sonun suusundук bul Forever Pamistin деп аталат. Бул памистиндин негизги курамы мангустиндин сыгындысы. Мангустин бул жемиштердин королу деп коет. Андан сырткары анардын черниканын жүзүмдүн экстракты. Бул кызыл түстүү, ширин достор. Жана бизде канды жакшы көтөрөт. Кичинекей балабы, жаңы төрөлгөн ымыркайбы, чоң адамбы да канча жашта болбосун, айтор бардык адамдарга эң сонун суусундук. Эгерде каныңыз аз болуп аткан болсо, алсырап, чарчап, уйкусурап, ушундай бир кыйындыктар болуп аткан болсо, азыраз кандуулук көп адамдарда. Анда бул памистин сизге эң сонун жардамга келет достор. Эрте менен 30 грамм эле ичип жүрүңүз, кечке чейин сиз кадимкидей өзүңүздү жакшы сезип жүрөсүз, себеби бул энергия да берет адамга. Андан сырткары тез каныңызды тез көтөрөт. Эгер бой кат аялдар болсо, көнчө бой кат аялдарга да кайрылам. Бойундагы аялдарда аз кандуулук көп кездешет да, биз тез-тез каныңызды көтөрүп турушубуз керек. Эгерде врачтар жазып берген жанагы өздөрүнүн таблеткаларын иче турган болсок, мисалы мен өзүм 5 балам бар, аябай кыйналат элем, көңүлүм айланат, ичиш кыйын да. А бул памести ширин өтө сонун, эч кандай дары эмес, химикат эмес, натуралдуу продуктлар менен биз организмде канды көтөрө турган болсок, анда бул эң сонун бизге жардам берет. Бир эле канды көтөрбөстөн бул сиздердин иммунитетиңиздерди да көтөрөт достор. Андыктан памистинди ичиңиздер. Ар бир адамга өтөсөн, балдарга дагы берүүгө оңой, себеби бул ширин, балдар муну өтө сүйүп ичет. Биз балдарга дары бере албай кыйналабыз. Андыктан азыр аз кандуулук менен төрөлгөн балдар да көп. Мен өзүм 5 балам болгондуктан мен аябай жакшы билем. Азыркы учурда аз кандуулук менен жабыркаган аялдар да көп, балдар да көп, деги эле адамдарга да ушундай бизде азыркы учурда ушундай көйгөй көп негизи. Андыктан бул памистинди ичиңиздер достор. Эгерде бул боюнча дагы кененирээк маалымат алгыңыздар келсе, менин WhatsApp номерим 0773 602 592. Көрүшкөнчө достор. Памистин Power.